Өлкөнү өнүктүрүүнүн улуттук программасы ар 5 жыл сайын түзүлүүчү көлөмдүү долбоор. Анда кризиске каршы чаралар, экономиканы көтөрүү, тышкы жана ички саясатты жакшыртуу, аткаруу органдарын реформалоо сыяктуу маселелерди өнүктүрүү планы камтылат. Программа өлкөнүн келечегин аныктаган жана башкаруунун бардык системасы үчүн багыт берген мамлекеттик документ катары каралат. Бул программанын алкагына ушу 5 жылдын ичинде бир нече реформалар бул энергетика тармагында, бул ошол эле биздин ишкерлерге шарттарды түзүү багытында, андан тышкары биздин айыл чарба тармагында жана приоритеттүү болуп алынган ошол эле кең казуу, жеңил өнөр жай тармактары боюнча бир нече кадамдар жазылган. Жаңы программаны иштеп чыгуу зарылчылыгы өлкөдөгү соңку саясий экономикалык өзгөрүүлөрдүн натыйжасында келип чыккан. Ага коронавирустун кесепетинен алсыраган медицинанын сапаты менен калктын жашоо турмушун жакшыртуу, социалдык маселелерди чечүүнүн жаңы ыкмалары киргизилген. Эгер анда коюлган талаптар ишке ашса, экономикалык өсүү турукташып, кирешедеги теңсиздик кыскарат, шаар менен айыл турмушунун айырмачылыгы азаят. Программа төмөнкү көрсөткүчтөргө жетишүүнү көздөйт. Ар жылдык экономикалык өсүштүн реалдуу темпин 5% деңгээлде камсыз кылуу. Ички дүң продукцияны калктын жан башына алганда кеминде 1,5 000 АКШ долларына жеткирүү. Жумушсуздуктун деңгээлин 5% чейин төмөндөтүү. Инвестициялардын ар жылдык келүүсүн кеминде ички дүң продукциянын 13% өлчөмүнө жеткирүү. Мамлекеттик тышкы карыздын өлчөмүн ички дүң продукциянын 60%дан көп эмес деңгээлинде сактоо. Халктын жакырчылыгын 20%, балдардын жакырчылыгын 25% чейин төмөндөтүү. Буга чейин Кыргызстанды 2040 жылга чейин өнүктүрүү пландары бекитилген. Аларда өлкө 70 ийгиликтүү мамлекеттин катарына кирип, билим деңгээли боюнча алдыңкы 50 орунга көтөрүлөрүнө чейин жазылган. Эски долбоорлор кооз жазылып, реалдуулукка коошпогондуктан кагаз бетинде гана калып калган, дейт серепчи Кеңешбек Алымбеков. Айтымында жаңы программанын иш жүзүнө ашуусу саясий эриктен көз каранды. Чындыгында бизге көрүнбөгөн көп маселелер бар, ошолордун баарын ачыкка чыга турган болсо жана аны кандай ачыкка чыгарышат, цифралаштыруу, санариптештирүү жолу менен ошолордун баарын ачыкка турган болсо жана салык системасында администрирование деп коет, ошонун баардыгын жакшыртса бир топ эле бюджетке акча түшөт. Азыр пландап аткан 2021 жылдын жыйынтыгы боюнча боло турган болсо 280 миллиард менен чыгабыз деп. Эгерде ушул жыл ушундай жабыла турган болсо, анда кийинки кадамдар кандайдыр бир өнүгүү процессине таасир берип, бир топ алдыга жылууга мүмкүнчүлүк түзмөк. Бул жолку 5 жылдык пландын негизги артыкчылыгы Кыргызстанды индустриялык өлкөгө айлантуу аракети, дейт серепчи Кубанычбек Идинов. Ал экономиканын локомотиви кенди туура пайдалануу менен айыл чарбаны өнүктүрүү экенин айтат. Серепчи ген казуу тармагындагы жемкорлукту жоюу учурдун талабы. Эгер бул долбоордо ишке ашпаса, анда өлкө экономикасы такыр артка кетерин белгилейт. Эгерде ошол жердин алтынды, анын ичинде жетим дасыбы жетсе турган болсок, биз келете 10 жылдын ичинде алдыңкы өлкөлөргө өтсөк болот. Алдын көлкө деген эмне? Бул киши башына 10 000 доллар чыгарган өлкө өнүккөн өлкө болуп эсептелинет. Мына жаныбызда кошуна Казакстан кирип кетти, Россия өнүккөн өлкөлөргө өтүп кетти, Белоруссия өнүккөн өлкөлөргө кирип кетти, Армения жакындап баратат, ал түгүл биздин ЕАЭСнин ичиндеги. Биз эле артында калып аткан биз болуп атабыз да. Ошон үчүн биз жанагыларды биринчи ирете алдатканыбызды токтотуп, экинчиден ушул өнөр жайды, өзгөчө тоо өнөр жайларын биринчи орунга коюп, бир дагы жумушсуз киши калбаш керек. Жети негизги багытты камтыган программанын натыйжалуулугун баалоо үчүн атайын улуттук мониторинг системасы түзүлөт. Аны ишке ашыруунун прогресси квартал сайын министрлер кабинетинин деңгээлинде талкууланып, жыл сайын коомдук талкуу жүргүзүлөт. Анын сапаты жөнүндө объективдүү маалымат алуу үчүн жарандык коомдун институттары ишке тартылат. Талай Гүлөрматова, Кудурат Ташмурзаев, 5-канал.